Насырбек Алмаматовқа издеу жарияланғаны, Борбор қаланың атын өзгертуі сұнышталғаны интернеттің талқысына алынды. Амансыз ба? Эфирде соцтармақта эмне кеп көрсөтөсү. Анмен қызыңыздар Ақылай Маратова алып барам. Милиция коррупциялық схема түзгенде байыпталған Насырбек Алмаматовтың дайынын табалбай, аға издеу жариялады. Соңғы уақытта издеу жарияланды деген сөз сізге деле таңғалышты болбай қалса керек. Айдоочулық күбөлік беру, автоуналарды қаттоду коррупциялық схема түзгөн деген Алмаматов эми қайсы жақтан табылып, жоопко качан тартылат азырынча белгисиз. Бул көрүнүштөн кийин күч түзүмдөрүнүн аракетине жогору жактагылар интернет желеси кош көңүл караган жок. Жогорку кеңештин депутаты Алмамбет Чыкмаматов издөөгө алынган Насырбек Алмаматовдун изи табылбаса, аны эркиндикке чыгарган шаардык соттогу судьялардын жоопкерчилиги каралышы керек. Ал киши качып кетсе, райондук соттун чечимин жокко чыгарган шаардык соттун судьяларын жоопко тартуу керек. Андай болбосо, шаардык соттун артындагы чоң күчтөр турганы ачык болуп калат. Журналист Жакшылык Бердибек уулу. Издей бергиле, табылып калат. Журналист Бакыт Төрөгелди уулу. Акырын жылып кетти, эми издемиш болуп коюлам. Президент факты бергиле деп факты талап кылып атты эле. Коррупцияга айыпталып 12 жарым жылга соттолгон Насырбек Алмаматовдун дайыны чыкпай жатат. Чет жакка качып кетиши да мүмкүн экен. Бийлик жок дегенде ушуну факты деп эсептейт болду экен. Же алардын фактысы башкачабы. Facebook колдонуучусу Темиркан Төрөбаевна. Насырбек Алмаматовду качышына шарт түзүп, негизсиз актаган сот өзү отурсун түрмөгө. Тоок урдагандарды соттоп, конвойго салып берген жүзү кара соттор акчалуу жана коррупционерлерге качууга шарт түзгөн соттордо жоопкерчилик болуш керек. Актоого чечим чыгарган соттун прокурордун өзүн түрмөгө отургузуш керек. Борбор калааны Турдакун Усубалиевдин ысымына өзгөртүүгө кандай карайсыз? Учурда интернет желеси Бишкек шаарынын аталышын өзгөртүү боюнча айтылган сунушту талкууга алууда. Учурда Кыргызстанда Турдакун Усубалиевдин 100 жылдыгы белгиленип, анда өткөн иш-чарада Бишкектин атын Турдакун Усубалиевке өзгөртүү сунушталган. Эмгек сиңирген куруучу Асан Давлетов кайсыл бир көчөгө Усубалиевдин ысымын бербей, баш калааны анын урматына атасак болбойбу? Саясатчы Эмилбек Каптагаев ар уруну бери урунуп отуруп, акыры Ордо калааны Манас деп атайлы дегенге келет окшойбуз кыязы. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев түшүнүп турам, жымыкаларга маалымат керек, бирок кээ бир адамдардын фантазиясын жарыялабай эле койсоңор. Борбор калаанын атын өзгөртүш үчүн конституцияны оңдош керек. Азырынча ал мүмкүн эмес. Мен өзүм жеке калаанын атын өзгөртүүгө каршымын. Twitter колдонуучусу Эрмек: эми шаардыбы? Келгиле, андан көрө планетанын атын өзгөртөлү. Журналист Алишер Ташматов: Бишкектин атын Турдакун Усубалиевдин ысымына өзгөртүү сунушталыптыр. Ушунчалык фантазия күчтүү болуп кеттиби? Эми ошондо Усубалиевск болуп калабы? Журналист Эметей Аманбеков: көпчүлүк Бишкекти Усубалиевдин атына эмес, Манастын атына өзгөртүүнү сунуштап жатат. Анда мен Ошту же Караколду Семетей деп өзгөртүүнү сунуштайм. Facebook колдонуучусу Беккулу Карбекович: атын өзгөртсөңөр эле өнүгүп кетчүдөйсүңөргө. Бай болот деген ошо, жөн жүргүлө. Экономиканы өнүктүрүүнү ойлонгула. Facebook колдонуучусу Давран Каныбекович: Бишкекти жайына коюп, өзүңөрдүн айылыңардын атын өзгөрткүлөчү. Буга чейин Борбордогу эски аянтка Кыргыз ССР'нин мамлекеттик ишмери Турдакун Усубалиевдин аты ыйгарылары кабарланып, мындай чечимди Бишкек шаардык кеңештин депутаттары кабыл алган. Аталган токтом 2020 жылы күчүнө кирет. Ал эми Бишкектин атын өзгөртүү боюнча айтылган сунушка азырынча эч ким үн ката элек. Кыргыз журналистикасы чоң жоготууга учурады. 4 ноябрда журналист Чынара Токонова 37 жашында оорунун айынан мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Чынара Токонова Булан институтунда иштеп жаткан. Ал эмгек жолунда КТРК, НТС, 5 канал жана Санжира радиосунда иштеген. Next TV каналдын жалпы жаамааты маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Социалдык тармак талкууга алган жаңылыктардын түрмөгүн мына ушулар түздүм. Акылай Маратова, Тилек Эшенкулов, кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.